Dost balada bilinir, batır talada bilinir. Mana. Bu makalga da gömül bölümüstür. Dost balada. Başınızda kırsıp balaya apat gelgende bilinir. Alemi batır talada bilinir. Bura bugünkü de hormat olar. Dost degen temada şu nersege jakşılap bir açıklama girgizeyin. Biz dost degende jaşıbızdın teng boluşunu oylanıtkenbiz. Jok, dost degende jol bolso bir klasta bir partada otursa anan dost deyip ойлойткенбиз. Андай эмес, урматтуу туугандарым. Дост болуш үчүн тилек, максатты, ниеттин бир жерден чыгышынын өзү жетерлүү. Ошондон ушунча досум бар деп досуңардын саны менен мактанбай, сапатына көңүл бөлөңүздөр. Айрыкча Facebook, Instagram'da менин досторум миллионго жетти, подписчигим ушунча миллион болду дегендер. Башына балекет түшкөндө Кудай сактасын. Ошон үчүн миллион досуңдун төртөө келип койбойт. Кудай сактасын. Ошондон эмне кылалы? Facebook, Instagram, YouTube'дагы подписчигибиз менен төшүбүздү чийбей, а балким конкреттүү жашоодогу жакшы инсандар менен достошконду сунуштайм. Кийинкиси. Дост изде, душман өзү табылат. Көрүңүзбү? Дост изде, душман өзү табылат. Илгери бир уул я өзүнүн баласына ушундай кеңеш айтты. Уулум, эң жакшы тамакты же. Эң жакшы жерде жат жана эң жакшы үйдө жаша. Баласы атасына айтат: "Ата, биз кедей болсок, кантип эң жакшы тамакты жейм? Кантип эң жакшы жерде жатам жана кантип эң жакшы үйдө жашайм?" Атасы уулуна ушундай дейт: "Балам, эң жакшы тамакты же дегенин себеби, курсагың ачкан кезде гана тамак жесең, ошол тамак эң жакшы тамак" деди. А бизчи? Курсагыбыз ачып, дүңкүп, тоюп, курсагы жарылып кетейин деп атса, эки каш кап калыптыр, ке сүннөт деп коелу деп алып жеп коесуң. Бул сүннөт эмес, бул пайгамбардын сүннөтү эмес, бул шайтандын сүннөтү. Курсагың жарылып кетейин деп атса, анан же одон бетер ашказаныңды кыйнап, онтолуп кышылдап отурасың. Жок, чыныгы сүннөт кайсы айтайынбы? Ашказаныңды үчкө бөлү. Бир тамакка, эки сууга, үч бош жерге. Демек, курсагыңыз ачканда гана тамак жеңиз жана бул тамак адалдан болсун. Буга да көңүл бөлөңүздөр. Адалдан болсун. Аллах Таала Бакара сүрөсүндө келтирет. Адал жана таза тамактан жегиле деди. Ошондон адалдан болсун. Эгерде бир тоок адам бисмилла Аллах акбар менен сойбосоңуз, буга адалдык өкүм өтпөйт. Эгерде бир банан, бир алма уурдап келип жесеңиз, бул дагы адал өкүмүнө кирбейт. Мунун зыяны бар сизге. Балдарыңызга уурдап келип тоокту жедиресиз, адал тоок дешиңиз мүмкүн. Бисмилла Аллах акбар менен сойбодуңуз. Бисмилла Аллах акбар менен сойулса да уурдап келинген тоок балаңызга жедириңиз. Бисмиллах акбар менен алып келдиңиз. Балаңызга уурдап келип жедирсеңиз дагы, мына ушул тоокун жедиргендигиңиз үчүн балаңыз менен жашап аткан өмүрүңүздө сөз түрдө бул баланын зыянын көрүп каласыз. Зыян кайрдан келди, баягыда уурдап келип жедирген тамактан келди. Мына ошон үчүн эмне кылалы? Адалдан тамак бериңиздер. Курсагы ачкан кезде гана жесең, мына ушул эң жакшы тамак. Кийинкиси, кантип эң жакшы жерде жашайм, жатам деди. Эң жакшы жерде жатуу, балам, чыныгы эмгек мээнеттен чарчап уктасаң, кайсы жерде уктасаң да ошол жер жакшы жер деди. Демек, машина айдап баратып чарчадыңбы? Ошол жерде жатып укта, эң жакшы жер ушул. Мен ачык айтайын, канча жолу сахна артында даярданып, канча жолу партада китеп жазып окуп атып чарчап уктап калабыз. Отурган жериңде уктасаң, базарда соода кылып аткан жериңде отуруп укта, бирок эмгектен чарчап уктаган жериң эң жакшы жер. Анда кантип жакшы үйдө жашайбыз десе, атасы уулуна айтты: "Уулум, адамдарга жакшылык кыласын жана адамдардын көңүлүнөн орун табасын, адамдардын көңүлүндө, жүрөгүндө жашаш, ушул эң жакшы үй" деди. Ошондон келиңиздер, ар бирибиз адамдардын жүрөгүндө жашоо насип этсин. Бул эң жакшы үй болсун иншалла. Дос изде, душман өзү табылат. Бул макалдан кирип келдик сиздерге иншалла. Кийинки бир махалыбыз: досуңдун сөккөнүнөн коркпой, касыңдын өпкөнүнөн корк. Көрүнгөн адам мактаса эле мактап атат экен деп сүйүнө бербеңиз. Же сени моундай бол, моундай бол деп ачуу чындыкты сүйлөп аткан досуңузга өчөшө бербеңиз. Буга да көңүл бөлүңүздөр. Айрыкча бүгүнкү күндө ырчы жылдыздар, эл алдына чыккан мынондай бир маданият тармагындагы жылдыздардын бардыгы эл вау десе вау экен деп ойлоп алат экенбиз. Өзүм баш болуп
İdris Maladeş dese, o men Maladeş ekenmin dep kalat ekenbiz. Çındыгын айталы, başıbızga kele turgan ar bir jakşılık Allah'tan, başıbızga kele turgan ar bir jamandık özübüzdün nafsıbızdan. Türktördün bir kitebinde okuyatkanımda şunday jazgan bolcu. Şöhret bal gibi zehirdir. Tağırağı şöhret tanımal bolu, bal sıyaktı uu. Bal jeb atam dep oylöysün, bırak uulanıp atkanıñdı unutup kalasın deydi. Ошондан эл алдындагы жылдыздардын бардыгынын, айрыкча маданият айдыгындагы адамдардын бардыгын кичпейил жөнөкөй болуусун суранат элек. Анткени айрыкча бүгүнкү күндөгү маданият айдыгындагы адамдардын деңгээли төмөндөп кеттик. Илгери адамдар сахна адамына карап түздөнөт эле. Сахнадагы актёр, сахнадагы ырчы, сахнадагы адамдарга карап, "Оно кишидей болсом, оно актёрдой болсом, оно журналисттей болсом" деп сахна адамына карап түздөнөт элек. Азыр сахна адамынын деңгээли İlgeri sahna adamına karap tüzden edilir. Kaçırıştır. Keçirim sürem bir ölür çalıp kalı otat. Olan tam sözümde. Sahna adamına karap tüzden edilir. Brok ne gelir bugün günde? Sahna adamının dengeli körarmandın dengelinden düşüp etti. Körarmandar sahna adamına karap tüzden olup etmez. Sahna adamları kelinizdir. Adep ahlaka toru kelbegen nerse, sahnaga da, sayasatka da toru gelmeydi. Adep ahlaka toru kelbegen nerse, sahnaga da, sayasatka da toru gelmeydi. O sonundan jalpınızdardan soranam, sahnaga açık çaçık giyinip çıkpanız. Sahnaga içip çekip mas bolup çıkpanız. Sahnaga dengeliniz, bayağında bir darajanızı tömön kılıp çıkpanız. Sahna ıyık, o sahna ayık, bırak sahnadan dağı eldin nazar jaman. Nazar jaman, antken nazar basıp jürgün töğünü kazanga tıksa, basıp jürgün adamdı mazarga tıkadı. Oşantan sahnaga en birinci orunda eldin nazarından kalıp kalbayın dep adev ahlak menen çıkkala. Mümkün bolsa darat menen çıkkala. Mümkün bolsa dua menen çıkkala. Bul öte manere. Oşantan mümkün de göp jıldızdardın başkalarının barlığı oruydu. А ооруп аткан жылдыздар барып дарылына дарыгерге анализ тапшырат. Анализ таза, бирок ооруйт. Ооруп атканын себеби, урматтуу жылдыздар, өзүм баш болуп өзүмө эскертейин. Сахнага биз дарыгат жок чыгып алабыз көбүнчө. Дуа, ибадат жок, намаз жок чыгып алабыз. Садака, зекет жок чыгып алабыз сахнага. Тапканды алышты билебиз, бирок кызматка барышты билбейбиз. Ошондон келиңиздер, өзүм баш болуп жалпы маданият кызматкерлеринен суранам. Коомчулукка жардам берүү. Мына ушундай учурда жетим жесир муктаждардын башын сылоо буга да маани берилет иншаалла.